Şariatta ibadattın türleri de bölünür. Bardığı bir dey dengelde bir katarda emes de. Şariatta misalı kevir parz kılgan nerseler var. Parz, vacip degen nerse var. Sünnet, mustahab, mubah, şunday bölükçeler var. Bu yerden en güçlüsü parz. Мындай айтканда парз ибадатын аткарсаң чоң сооп табасың, аткаруу милдеттендирилет, эгер аткарбасаң күнөкөр болосуң. Ал эми калган ибадаттын калган түрлөрүндө аткарсаң чоң сооп табасың да, аткарбасаң күнөкөр болбойсуң. Аткарсаң көбүрөөк сооп табасың албетте. Сүннөттү аткарганда, мисалы мустахабты аткарганда, ошондой бир амалдарды аткарганда сооп табасың, бирок аткарбай койсоң күнөкөр болбойсуң. Демек бул шариаттагы жеңилдик. Эң негизгиси парз буйрулган амалдарды гана таштабай аткарсаң болду. Күнөкөр калган амалдарды аткарбай койсоң күнөкөр болбойсуң, бирок ошону аткарганга аракет кылыш керек. Эмне үчүн? Эмне үчүн дегенде башка биздин күнөө иштерди аткарып коесуң, билип билбей пенделик кылып ката кетирип коесуң, туура эмес нерселерди аткарып коесуң, ошолорду жууп кетиш үчүн парздан башка да көбүрөөк сооп амалдарды аткарыш керек. Сүннөттү көбүрөөк аткарыш керек. Важиптерди көбүрөөк аткарыш керек. Мустахаб амалдарын аткарса абдан жакшы болот. Эмне үчүн? Анткени парздан башка да көп амалдарды эмне аткарса, ал жанагы биздин билип билбей кылган кемчилик каталарыбызды, кемчиликтерибизди эмне жууп кетүүгө чоң себепчи болот ошолордун бардыгы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айткан: эгер сен бир күнөө иш кылсаң, ката кетирсең, аркасынан тезинен жакшы сооп амалды аткарып койгон тамхуха ошол нерсени эмне жууп кетет деген. Ошол нерсени өчүрүп кетет. Ошондуктан парз деле аткарып чектелип койбостон, көбүрөөк ибадаттын калган түрлөрүн да аткарганга эмне кылышыбыз керек? Аракет кылышыбыз керек. Демек бул жерде ибадаттын исламдагы талаптардын мындай көп оор кыйынчылыгы жок. Анткени ошол парздан башкасын бизде милдеттендирилип аткан жери жок да шариаттарыбызда. Аткарсаң жакшы сооп, аткарбасаң күнөөкөр деп туруп, жеңилдикти, ыктыярды адамдын баласына өзүнө коюп атат. Көп сооп тапкың келеби? Акыретте көбүрөөк даражага, жакшыраак даражага жеткиң келеби? Көбүрөөк парздан башка амалдарды аткара бер. Кээ бир хадистерде айтат, эгер адамдын парз аткарган амалдары жетишпей калса кыямат күндө анын ордун сүннөт амалдар менен нафил амалдар менен толуктап коет дейт. Демек нафил амалдарыбызда эгер көбүрөөк болсо, сүннөт амалдарыбыз көбүрөөк болсо, аны парзыбыз жетпей калган жерлерге толуктап да коет экен да. Ошондуктан ал нерселерди да аткарга жүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Ага биз болбой эле көбүнчө баягы өзүбүзгө өзүбүз оордук кылып эле ошол ибадат кылган кулчулук кылган кыйын деп динди кармоганга аракет кылат көпчүлүктөр. Эмне десе, аны баштап алсаң, баштагандан кийин анын бардыгын толук аткарышың керек да, анын бардыгын толук аткарганга мен даяр эмесмин деп өзүн өзү баягы алдай баштайт да. Аны толук аткара тургандай деле эң чоң нерсеси жок. Аны толук аткара турганда парз амалдарын деле толук аткар, калгандарын ыктыярдуу түрдө. Биз тескерисинче башка бир парзды бияка калтырып мустахаб амалды көбүнчө аткарып калабыз. Мисалы жашообузда болуп аткан эле бир мисалды келтирейин. Мисалы ар бирибиз мисалы бир тууганыбыз каза болсо, ошол тууганга мал союп, куран окутуп, кафеге, үйгө толтура элдерди чакырып, миңдеген акчаларды кетирип, убактыбызды кетирип, мал союп, ага куран окутабыз. Бул жакшы мустахаб амал мисалы. Куран окутсаң, дуа кылсаң, элдерге тамак берсең, соон багыштасаң мисалы жакшы мисалы амал. А бирок ал парзда эмес. Ал важипте эмес. Ал сүннөттө эмес, ал мустахаб. Аны кылбасаң, кылсаң соот мисалы ниетиңе жараш. Кылбасаң күнөөкөр болбойсуң. Кылбасаң күнөөкөр болбойсуң. Анын аркасынан чоң мал союп, куран окутпай койсоң, аны союбай эле куран окуй бер. Союбай эле намаз окуй бер, ошондо соогун көбүрөөк болот. Биз ошону шариатка киргизип алганбыз да, анын өлгөндөн баштап жетилик, кыркылык, ашына чейин киргизип алганбыз. Шариатта талап жок болсо деле. Ал бир болбогон кичине эле сооп берилет ага. Мустахабтын амалы, соогу бул парздын соогундай эмес.
Эми салыштырмалуу түрдө айтканда, бул бир парздын амалы андай амал канча жүздөгөн, миңдеген мустахаб амалдын соонунан артык турат негизичи. Ошондон көрөк намазды окуу, дуа кыл, ата-энеңе мисалы, ошон соо көбүрөөк болот. Эгер мал союп Куран окутпай койсоң, күнөкөр болбойсуң, а эгер парзды, намазды окубай койсоң, зекетти бербей койсоң, жана парз амалдарын аткарбай койсоң, анда күнөкөр болосуң. Сен да күнөкөр болосуң. И сен атаң да күнөкөр болот. Көз өтүп кеткен атаң да күнөкөр болот. Эмне үчүн? Эмне дегенде сага ошол намазды үйрөткөн эмес учурунда. Сага ошол ибадатты үйрөткөн эмес, сага динди үйрөткөн эмес аткарганга. Анан анын күнөөсү атаңа да жазылат, энеңе да жазылат. Эмне үчүн дегенде сен намазды окубай күнөкөр болуп атасың, зекетти бербей парздарды аткарбай күнөкөр болуп атасың, күнөөңө шерик боло берет. Мына ошону ойлонойлу. Эгер ата-энебиз сооп акырети жакшы болсун десе, тууган туушканыбыздын акырети жакшы болсун десе, мына ошол парздарды аткарайлы, ал биз кааласак каалабасак да сооп ошолорго жетип тура берет. А дуа кылып, ниет кылып сооп багыштасак андан да жакшы жетет. Ошондуктан биз биринчи орунга ибадаттын түрлөрүнө эмнени койшубуз керек? Парз амалын койшубуз керек. Ушул парздарды аткарганда биз эч жаңылбайбыз. Ал эми жана окшогон мустахабтарды аткарсаң, аткарбасаң, алар кылсаң, сооп кылбасаң күнөөкөр эмес дегендей эле маселе болуп келип чыгат да. Ошондуктан биз ошол ибадат дегенде биз даражаларын түшүнүп, ошого карата мамиле кылайлы да. Кээ бирлер бар, эң негизги шарт, эң негизги парздарды аткарбайт да, кандайдыр бир мустахаб, мубах керек болсо. Мубах деген ал шариатта деле көрсөтүлгөн эмес. Ушундай амалдарга жармашып алат да, ушуну аткарып жүрөт өмүр бою, эч тажабайт. Андай эмес, кишилер шариатты тереңирээк изилдесек, анын даражасы бизге тез эле билинет. Ага чукур илимдин деле кереги жок. Чукур илимдин деле кереги жок. Эки китеп окусаңыз эле уже парз менен сүннөттүн, сүннөт менен мустахабтын амалын айырмасын билесиз. Мына ошондой эле жеңил эле ажыратып алса болот да. Ошондуктан биз мына ошол ибадатты дайым ошол жашообузда ибадатты ниет кылганга аракет кылайлы, сиңирейли. Ар бир кылып аткан ишибиз керек болсо соода кылып атсак ошолусу деле ибадат болот эгер адал кылсак. Мына ошондой ибадат кылып атам деген ниетти, ошондой түшүнүктү жашообузга сиңирсек, жүрөгүбүзгө сиңирсек, ошо биздин ибадат менен байланганыбыз же болбосо сооп тапканыбызга эмне басып жүрүп эле ниет кылып койсок соопко шерик боло тургандай, сооп таба тургандай мүмкүнчүлүк берилет. Мына ошол ибадаттын өзүнүн даамы бар, шириндиги бар ибадаттын. Аны көп аткарган киши билет, аны дайым аткарган киши билет. Мына сахабалар ушунчалык баягы ибадаттын даамын, шириндигин ошол билген. Керек болсо ушундай баягы намаз окуганда да ушунчалык баягы жамаат менен окуган жөнөкөй намазга караганда 27 эсе соо көп деп айтылган да хадистерде. Мына ошону бекем кармайм деп туруп баардыгы мечитте жалаң намаз окуп калган эркек кишилер. Ушунчалык баягы мечитте намаз окуп калганына себебинен пайгамбарыбыз айткан: "Эй, жалаң эле мечитте баардыгын эле окуй бербей, үйүңөргө да намаз калтыргыла. Ижалу мин салатикум фи буютикум ва ла тажалуха кубуран". Силер үйүңөрдү кабырга окшоштуруп койбостон, үйүңөрдө да намаз окуп тургула деген. Анткени сахабалардын баардыгы намаз сооп көп болот деп мечитке барды, кетип калышкан, үйүндө намаз окулбай калган. Бул деген сөз намаз окубай коюп үйүндө намаз окулбай калган эмес, мечитте окуп калып үйүндө окулбай калган. Анын ошончолук даамын билген да, ошончолук ибадат менен рахат алышкан, ошол да ибадаттын шириндигин сезген. Мына ошондой деңгээлде болгон үчүн, болуш үчүн эмне? Көбүрөөк аткарган алар. Көбүрөөк аткарса, ошончолук даамын көбүрөөк адам сезет. Ошол нерсеге үйрөнөт, ошол нерсеге адаттанат. Ансыз жашоосу кызыксыз болуп калат. Андан анда санда айтта бир кылып койсоң, жумада бир келип койсоң, же өмүрүндө Куранды бир ачып койсоң, же ачпагандар деле бар, тамга тааныбай. Анын каякта ибадаттын шириндиги сезилет? Каякта даамы сезилет? Анда ибадаттын шириндиги сезилбейт, ырбийдин шириндиги сезилет, ичкен жегендин шириндиги сезилет.
дагы башка нерселердин шириндиги сезилет. Кээбирлер айтышы мүмкүн, ибадат эмес, мисалы башка нерселерди кылсаң деле өзүң рахат аласың да дейт. Билесең деле рахат аласың, жыргасаң деле рахат аласың, кумар ойносоң рахат аласың. Ооба, рахат аласың. Туура. Ал бирок алардын бардыгы эмне? Алардын бардыгы нафсинин рахаты. Убактылуу. Ал бир нафсинин рахаты деген сөз, ал нафси тойбойт, канбайт, түгөнбөйт. Мисалы ырдап рахат алсаң билегенди каалайсың. Билеп рахат алсаң анан дагы ичкенди каалайсың мисалы. Андан рахат алсаң андан кийинкисин ошентип отуруп чеги жок кете берет. Качан бир чоң күнөөгө барып такылмайынча ал нафсинин чеги жок. Рахат ала тойбой кете берет. Мына ушул нафсинин рахаты. Нафсинин рахаты бул убактылуу биринчиден. Экинчиден анын этеги өкүнүчтүү. Этеги өкүнүчтүү. А ибадаттын рахаты жыргалчылыгы. Бул убактылуу эмес, этеги акыретте түбөлүктүү. Бул дүйнөдө ошол ибадаттын мисалы бир жакшы иш кылсаң сүйүнүп каласың го. Бирөөгө садака кылып койсоң, кандай жүрөгүң жыргап, же бирөөгө жардам берип койсоң, же бир элге мисалы коом көпүрө салып, же бир керегине жараган ишке коомдук иштерди кылып койсоң, кандай жүрөгүңө рахат алып каласың мисалычы. Ошондой ал ибадат ошонун бардыгы. Анын рахаты, ибадаттын рахаты ошол. И анын рахатын акыретте эселеп алат да адам. Ошондуктан баягы шириндик, жыргалчылык, рахат десе эле баягы кумардын, нафстын рахатына чектелип калбай, ибадаттан рахат алганга эмне кылайлы? Нафсти үйрөтөйлү. Ошондо баягы шайтандын азыгы менен боло турган нафс рахаттары эмне болот? Азаят. Азаят. Анткени биз ордун ибадат менен эмне кылып атабыз? Толуктап атабыз ошонун баардыгын ордун. Мына ошондой эле ибадатты бул адамдын негизи касиеттери бар. Бул ибадатты аткарган сайын бул бир жакшы амал, жакшы ибадат экинчиге нерсеге түртөт да, себеп болот. Мисалы бир жакшы иш кылсаңыз, ал экинчи жакшы иш кылганга себепчи болот, түрткү болот. Эгер бир жакшы иштин башын баштасаңыз, мисалы бир садака кылсаңыз, ал садака жүрөгүңүздөн рахат алгандан кийин дагы кылганга аракет кыласыз. Же дагы бир мына бүгүн садака кылдым, эртең бир башка амалды, жакшы сооп ишти аткарайын деп туруп, бир жакшылык эшигин ачканга себепчи болот да, биринин аркасынан бири келет. А тескерисинче күнөө иш аткарсаңыз, ал кийинки күнөөнүгө түртөт, чакырат. Бир күнөө иш менен токтолуп калбайт. Ошондуктан биз ибадаттын эшигин ачайлы, чтоб кийинки ибадатка себепчи болуш үчүн. Мына ибадат адамды оңдойт. Ибадат адамды оңдойт. Түздөйт, кадимкидей эле. Ошондой да касиети бар. Албетте ибадатты биз биринчиден Кудай Тааланын, Алланын ыраазылыгы үчүн аткарабыз, сооп үчүн. Кудайдын ыраазылыгына жетейин деп, биринчиден эң биринчи Кудайдын ыраазылыгына жетейин деп акыретте сооп табайын деп аткарабыз. Андан кийинки дүйнөлүк муктажыбыз, бул дүйнөдөгү пенделик муктаждыбыз андан кийин аткарылат. Биринчи биз намазды эмне оорудан аяк кетиш үчүн окубайбыз, окубашыбыз керек. Орозону ден соолугубуз жакшы болуш үчүн окубашыбыз керек. Биринчи Кудайдын ыраазылыгы үчүн кылсак, а бирок кылсак анын аркасынан ошол ибадат сенин муктаждыгыңа пайдасы тие турган касиеттерге келе берет, ээ боло берет. Алла үчүн кыла бер, Кудай үчүн кыла бер, ал ошо сенин бул дүйнөңдө муктаждыгыңды аткара берет. Мисалы намаздын касиети. Алла Таала Куранда айтат: "Инна салата танха анил фахшай вал мункар ва ла зикруллахи акбар". Албетте намаз бул бузукулук, жаман иштерден тыят. Жаман иштерден тыят деп атат. Чынында ошондой касиети бар. Намаз окуп атып жаман иштерге барганга бетиңди эле чыдабайт мисалы. Анын көп касиеттери бар мисалы. Оңолот намаз окуган сайын. Кээ бирлер айтышы мүмкүн, намаз окуган адам деле мисалы күнөө иш кылып атпайбы, баланча намаз окуйт, мына сөөмөйү менен көрсөтүп атат. Тигинче намаз окуйт, муну кийими кир. Анан дагы бирөөнү көрсөтөт, тиги намаз окуйт, илими жок. Ал бул намаз окуйт, намаз окуган менен кедей, акча таба албайт жакшы.
иштегенди билбейт, жакшакшы тапканды билбейт, колу менен көрсөтүп, сөймөй менен көрсөтүп, эмне кемчилик катары көрсөтүп турат. Анын башка жагын карап көр. Ал мүмкүн ошол мейли кийими кир азыр. А мүмкүн мурда, мүмкүн ал алкаш болгондур. Арак ичкен токтоткондур намаз окуп. Намаз окуп ал уур болгондур, уурлугун токтоткондур. Намаз окуп ал бузук болгондур, бузуклугун токтоткондур. Же кызыл камчы бир орой, бир залым болгондур, залымдыгын токтоткондур. Анан эми келип туруп ошо кийиминин тазасына эми жеткендир да. Дагы окуса кийимин тазалайт мүмкүн. Дагы окуса акча жакшы тапканда, адал тапканда үйрөнөт. Мисалы, дагы намаз окуса мүмкүн ал дагы бир кемчилигин жууйт, оңдойт. А ага чейин канча намаз кемчилигин анын оңдоп келатпайбы? Биз эмне үчүн аны көрбөйбүз? Ошол келип туруп учурда кемчилигин көрөбүз. Ага чейин толтура кемчилигин ошол адам эмес эле адам кылган намаз болгон мисалычы. Адам кылган намаз болгон. А биз кийим менен кийими кир же тигинисин тигинде бир кемчилигин айтып турабыз. Ал кемчилиги эле Кудай бүйрсө оңолот. Бирок ага чейин андан чоң кемчиликтер намаз оңдоп койгон. Бул эми бул бардыгы бая шайтандын васвасалары, шайтан жетелегендер да ушул намазга касиетин мойнуна алгысы келбегендердин бир шылтоосу. Мына ушундай бир эле намаз эмес, башка ибадаттар деле ушундай. Өзүнүн касиети бол. Өзүнүн касиеттери бар да. Мисалы орозонун өзүнүн касиети бар билебиз. Айтып жүрөбүз орозо күндөрү. Ал биринчиден Кудай тааланын ыраазылыгын алып келсе, экинчиден адамдын нафсин тарбиялайт, сабырдуулукка тарбиялайт, чынамкайлыкка тарбиялайт, бейбечаранын акыбалын түшүнүүгө тарбиялайт. Ал ден соолукка пайдасы тиет. Ысык суукта аны ошол адам баласынын адам кул экендигин Кудай эмес ал кул экендигин сездирет жараткандын алдында. Мына ушундай көп тарбиясы көп ибадаттын эмне оңдой турган адамды оңдой турган касиеттери жакшы эмне жакшы сыпаттары бар. Ошондуктан биз ошол нерселерди ибадаттан издейли. Шириндикпи? Ибадаттан издейли. Рахатпы? Ибадаттан издейли. Кыйынчылык болуп атабы? Жеңилдикти ибадаттан издейли. Ибадат дегенде бардык түрү. Намаз, орозо, зекет, ажылык, умра кылабызбы, садака беребизби, бирөөгө жардам беребиз, кембагалга жардам беребиз, коомго, элге жардам беребиз, сооп иш кылабыз. Ушунун бардыгы ибадат. Ошолордон издейли рахатты. Эгер андан издебесе нафс башка нерседен рахат иштеп баштайт. Адамдын нафси башка нерседен рахат иштеп баштайт. Күнөө нерселерден рахат иштеп баштайт. Мына азыр кээ бирлер мисалы кыйналган учурда өзүнүн нафсин мындай жанын кичине тынч алдырыш үчүн бир медитацияларды кылып атат. Бир көнүгүүлөрдү ойлоп таап атат. Эмне десе ошондой кылсаң кичине жаның тынч алат, нервиң тынч алат, успокойся деп өзүң өзүң кичине басасың деп бир медитация же бир көнүгүү же бир ушундай нерселерди ойлоп таап атат. Албетте ошол нерсеге муктаж болосуң да ибадат кылбасаң. А намаз окучу ал медитацияңа күчтүү нерсе, күчтүү медитация. Ал жерде сен Кудай таала менен байланышасың. Жүрөгүң менен байланышасың мисалы. Орозо кармачы, ал кандай медитациядан күчтүү нерсе бар? Ал ыкласың менен адамды кой мен орозомун деп туруп сабырдуулукту үйрөнөсүң. Жөндүн болор болбос нерсеге ачууланганда эмне кыласың? Кыйыласың. Жана башка толтура. Ушундай ибадат менен ибадаттын касиети адамды адам кыла турган касиети өтө биз өтө көп. Болгондо биз ошого көп көңүл бурбай, адам көп көңүл бурбай, динибизди көп изилдебей, ошол нерселерден аркада калып эле баягы нафсинин каалоосунан эле рахат алганды, ошол бир жыргал тапканды, ошол жеңилирээк жыргал тапканды үйрөнүп алганда мына динибизде ошонун бардыгын ордун басуучу нерселерди көрсөтүп койгон.